Жана торпогу чарчаптыр. Туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары. Аалам Кабар, эмне жок болуп кеттиң, саануйларды бир тартчы, мал базарды тартчы дегендерге бир жакшы бир чыгарылыш болот. Ноокат мал базары, 19 октябрь 2025-жыл. Бул чыгарылыш темадан байкаганыңыздардай эле саан уйлардын, сүттүү уйлардын баалары. Так, бир сыйра эми ушул убактагы базар негизи өтө кызык болот экен. Мына ушу жаткандан берейинчи, сурап баштайынчы. Полбон, канча бул баасы? 210. 200. Торпогучу? Торпок эркек. Торпок эркек. Канчанчы торпогу бул? Үчүнчү. Сүтү канча бар? 3 литр. 3 литр сүтү бар. Базар канча берди? 175. 175ке сатылбадыбы? Болду, соласың. Биякта акчаны эсептеп атышат. Кайсы сатылды о? Пул эсептеп атабыз. Жөн эле. Кандайсың, жакшы, тынчсызбы? Болуп атабы? Көрүнбөйсүң го. Мен да эң келип келатам эле. Да, тартпай койдуң. Ооба. Башка жакта жүрөсүң дейм да. Кичине Бишкекте жүрүп калдым, иштерим. Эмне, бияк сизденби же көрүп атасызбы? Жок, жөн эле көрүп атам. Канча экен баасы? Эми эгасынан сурачы. Канча баасы бар? 200 миң. 200. Торпогучу? Эркек. Сүтү канча бар? 10 литр. 10 литр сүтү бар. Жем жесе 12 литрге чыгат. Азыр жем жебейби, а? Мына желиндери. 10 литр сүтү бар экен. Жакшы. Topilmay bu narsaga mol. Bozor bersam bo'laveradi. Мына ала малдын торпогу кайсы же өзүбү бул? Ала мал өзүбү? Бооз. А, боозбу? Канчаныңыз? 140. 140. Бунусу? 130. 130 000 сомдон. Бооз экен. Негизи ушундайларды туудуруп сатыш керек да, ошондо пулуна чыгат. Жакшы. Канчага кетти? А, сатылбадыбы? Сатылбапты. Кутака, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы, жакшыбы? Базарга чыкпадыңбы? Тынчсызбы? Аалам. Кабар. Соода болуп. Аалам кабар. Уйкуем кандыбы? Жок, убакта жүрдүк да. Ушул убакыт кызык экен да. Атайы ушундай тартып. Кеңири болот дегин. Канча бердиңиз? 89 берди. 89? Аз маз берди ошо. Ургачы экен тут. Ургачы. Жаш экен энеси, а? Барор экен да. Өзүнүкү эмеспи? Сүтү жок. Я эмет бул. Эмеби? Бериң, бериң, ай. Ана, биякта. Биякта дагы соода кылышат. Канчага курсам болот? Ютубка тартам, ооба. Тартпа. Ох. 60 канча? Уйдун өзүнүбү? Бериң, бериң. Болду, болду, болду. Уйдун өзүгө 64 000 берди. Мал кымбат болмойду, алсаңыз. Эй, коймом деген адам. Уйдун өзүгө 60. Торпогу эмне? Эркекпи? А, бул эч нерсе жок. 64 000гө сурап атат уйдун өзү. Таксыр, канча бул? Сиздикин дагы сурап коеюн. 150 экен бул. 150. Торпогу? Ургачы, өзү бооз. Өзү бооз. 140ка бербедим. Көрбөдүңүз. Мал канча бербептир? Бунуңуз канча о? 110. Торпок ургачы? Эркек. Эркекпи? 110. Торпок эркек экен. Так деп туруп бияка жылайынчы эми. Канча бул мал, таксыр? Мал 140 000 сом. Торпогучу? Торпок. Эркеги. Торпок эркек экен. 140 000 сом. Канча сүтү бар? 7 литр. 7 литр. Энеси жаш экен, а? Биринчи. Биринчи торпогу. Жакшы, соодаңыз берсин. Канча бул? 140 кам. 140 кам бар. Ургач эркек? Эркек. Эркек. Базар канча берди? 120. Сүтү бар, а? Сүтү жок. Кысыр. Кысыр. Жакшы. Соодаңыз берсин. Мынаны да сурайынчы, мынаны. Канча бул? Таксыр. Торпок ургач экен, а? Эркек. А, эркекпи? Канча? 110? 110 000. Базар канча берди? Базар канча кылган билбейм, аз кармады. Азыр эле. Соодаңыз берсин. Ибраим ака, кандайсыз? Күчтүү нерсени кармапсыз го, жакшыбы? Канча мунуңуз? Арзан. Канча арзаны? 125 000. 125 000? Торпогучу? Ургачы. Арзан. Ичиге минип барып. Энеси кыйлан жашпы? Барып койгон. Эки баска. А, эки басканбы? Канча берди базар? 115, 115. 110, Сүтү канча бар эми? 4-5 бар. 4-5 бар. 4-5 литр сүтү бар. Базар кандай? Мен кыйладан бери эмип түштүм бир айдан бери. Мен эми келдим. А? Жакшы. Бол, соодаңыз берсин. Кара сыйыр канча бул, э? Таксыр? 145. Торпогучу? Эркек. Эркек. 145 000 кеми бар. Сүтүчү, сүтү? Ошону бир көрсөң, эй. 5-6 литр сүтү бар. Энеси качан тууган, э? Төрттү. Төрттү. Кой деп кой. Кайсы сатылды? Канча? Канча 160? Табылбы? Торпогу эмне экен? Кечирип коесуң. Болду, болду. 164,5 миңге сатылыптыр мына. Торпок эркек экен. Так деп туруп. Көрдүңүздөрбү? Тарс, тарс, тарс. Акча эсептеп аткан мал. Кулак жакшы экен да. Бул сатылдыбы? Канчага кетти? 162. 162. Торпогу кайсы? Мынабу? Эркек экен, а? Канчанчы торпогу? Жаш эле экен, а? О, канчанчы торпогу? Биринчи? Канча сүт бар экен ушунда? Сүтү? А, Канча? А, сатылган окшойт, а? Бул сатылдыбы? А? Ооба. Канчага кетти? 135? 55 000 канча бар? Вот торпоктун пулу гана. Берди торпоктун пулу. Ана хажыга бер. 150. Акчаны эсептеп атышат. Тас, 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 тас. Так, урматтуу туугандар, ноокаттагы музоолуу уйлар, сүттүү уйлардын бүгүнкү баасы. Эми ошол жерде да, мына бул жерде дагы кыскача тартайлычы. Күтүп каналы. Кандайсыз? А, joni omon bo'lsin. Sog' bo'ling. Сизденби? Mana mendan mol. Molda deriskiyi. Канчага бербей койдуңуз? Акчы. 260 qildi. Эмне деген порода? Алатовский. Алато. Ova. Mana, jonivor bu molni sut qaymog'ini ichmabdi, odam bu dunyoga kelmabdi mana. Ber keling, polvon, mana. Bor, qara mana. Болду, болду. Ushasiga tushasiz. Qo'yg'ligini ko'ring mana. О, жана чоң экен, а? Mol cho'ng mol, bolasi o'giz. Bolasi erkek. Ооба. 5-10 сом жардам. Канчанчы торпогу бул? Үчүнчү торпок. Үчүнчү торпогу. Үчүнчү торпогу. Калан кыздар. Айтылыш баасы канча эми? 320 dedim. 320. Номериңизди бересизби? 0500 var. 0500 36 36 07 07 00. 00, а? WhatsApp bor. WhatsApp бар. Малдын жеп ичишиге сөз жок. Garantiya hamma yo'q. Sutiga ham, yeb ichishiga ham, o'ziga ham. 200 канчага бермедиң? 265 60 qilyapti. Желиндер булар чоң экен. Так, соодасындасындайбыз. О, бияк сизденби? Болду. Мобул телефондо сүйлөшүшөт экен. Сатылдыбы бул? Канча? 170. 170. Торпогучу? Эркек. Мүйүздөр эмне ушундай кесип койгонбу? 170. Торпок эркек экен. Энеси боозбу, кырсырбы? Бооз, а? Жакшы. Так, саан уйлар, музоолуу уйлар дедиңиздер. Атасында 5 сом Мына бүгүнкү ноокаттагы музоолуу уйлар, сүттүү уйлардын баасы. Каналга сөзсүз түрдө катталып, лайктан басып коюңуздар.